Кисловодский Сретенка айылынан, Ленина көчөсү 116 дарегинде, мына ушул мансард тибинде салынган мына ушул үйүбүз сатууга чыкты. Участоктун жалпы аянты документ боюнча 18 сотук, ал эми фактически 30 сотук дейт ээсинин айтуусу боюнча. Баасы 70 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ортомсуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Бул Беловодский шлагбаум. Ушунан эле келип туруп, мына ылдый карап, Бычка каналынан бир аз нары өтсөңүздөр, сатылуучу үйүбүз Сретенка айылында жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн могу эстеликти ориентир алып туруп, кээде эле күнчыгышка карап бурулсаңыздар, мына бул жака, бул жакта бала бакча, мектеп жайгашкан. Биринчи эле көчө Ленина көчөсү 116 даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө жактан көрүнүшү. Мынакей, мансард тибинде эки кабат болуп салынган, жалпысынан 30 сотук и документте документальный 18 сотук экен. Мына чек аралаш жерлерин көрсөтүп берели бир сыйра сиздерге. Бул жашыл заборго чейин бул өйдөн кошунасы менен чектешкен жер болсо, и ылдый жагы барып туруп алдыгы теректен ылдыйкы кошунасы менен чектешкен жер. Дареги боюнча Ленина көчөсү 116 даректе. Мына, достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына кирдик. Мына киргенде эле мына бул жагы өйдөн соседи менен чектешкен жери, үйдүн асты могу ушундай чоң короо. Короо жайды караңыздар, абдан чоң. Жалпысынан 30 сотук, ал эми документте 18 сотук экен. Карасаңыздар, абдан чоң. Үйүбүз мансард тибинде салынган, 12ге 10 болуп, мына сейсмопоястары менен, мына ушундай кызыл кирпичтен, сонун, бетону бийик болуп, астында моундай болгон лестницасы менен. Мынакей, достор, өтө сонун жерде жайгашыптыр. Корообузда моундай болгон бак дарак, мөмө дарактары бар, бул жагында теректер бар экен. Мына керекке жарап калган моундай болгон бийик бийик жоон теректери бар экен. И бул жакта участоктун калган бөлүгүн, участогубуздан суу чыккан, поливной суу дагы бар дейт ээсинин айтуусу боюнча. И бул теректен мына бул ылдыйкы жактагы кошунасы менен чектешкен жери болсо, и бул жагы моундай келип туруп, үйдүн арты ушундай чоң площадка. Бул жагы дагы могу жерде бирдемкеге дагы мындай болгон бетон куюлуптур. Бул жакта кичинекей эмебиз бар экен, мына тооккана, бир сарай. И бул жагы келип туруп, мынакей, бул жагы үйдүн артында жайгашкан участоктун калган бөлүгү мына ушундай болгон. Айдоо даяр. Мынакей, дыйканчылык кылганга и мал бакканга дагы абдан ыңгайлуу жерде жайгашыптыр. И чек аралары болсо, бул жагы мына алдыгы жашыл чөптөн бул кошунасы менен чектешкен жери болсо, бул жагы мынандай келип туруп, мына бул жерлерден, мына ортосунан, могу чекесинен болуп туруп, түз ал жака барып, тетиги участоктун баш жагынан чыгыш чек арасы болот. Чек арасы бул жагы келип туруп, тетиги теректерден болот экен. Мынакей, караңыздар, жашыл чөп бул ылдыйкы кошунасы. И бул жерде мына ортосунан мындай болуп туруп бөлүнүп, лестница тибинде ушундай болуп бөлүнүп кетет экен. Достор, бул сатылуучу үйүбүздүн күнчыгыш жактан, арт жагынан көрүнүшү. Баасы 70 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Эгер сиздер бизди Инстаграмдан көрүп атсаңыздар, ээсинин номери описанияда жазылып турат, ал эми Тик Токтон көрсөңүздөр, сөз менен айтылат. Номери 0708 28 10 89 номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот. Баасы 70 000 доллар. Мына, достор, сатылуучу үйүбүздүн ичине кирдик. Киргенде эле мына оң жакты карасак, бул жакта лестницанын, бул экинчи кабатка чыккан лестницанын местосы экен. Могу жерде бул жагы ушундай болгон зал и бул жагы мына санузел. Үйгө паровой отопление кирген. Мына кире бериште мына бул жерде бир бөлмө, мына паровой отопление, бул жактан бир айнек коюлган и теплый полдору бар экен. Мына бул жакта кухня, кухняда керектүү эмеректердин баары бар экен. Мынакей, и ошондой эле бул жакта дагы бир чоң комнатабыз бар экен. Ээсинин айтуусу боюнча, кааласаңыздар, мына бул жерден тең экиге ортого бөлүп алсаңыздар болот. Бул комнатабызда эле мына штукатурка, шпаклевкалары бүтүптүр, потолок бүткөн. И бул жактан мына паровой отопление коюлган и эки күнчыгыш жактан чоң айнегибиз деле коюлуптур. Баасы 70 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Эгер сиздер бизди Инстаграмдан көрүп атсаңыздар, ээсинин номери описанияда жазылып турат, ал эми Тик Токтон көрсөңүздөр, сөзү менен айтылат. Ээсинин номери 0708 28 10 89 номерлерине кайрылсаңыздар болот.